Садыр Нургожоевичтин убада берип, элге ушундай ширин сөздү сүйлөгөн сөзүгө бир жыл болду. Бир жылда жол бүтүп, көпүрө бүтүп, элибиз кечээ курсанчылыкта ачылышыны, мини ачылыш кылдык, кичине ачылыш. Той кылдыңыздар. Көрдүк. Той биз кылдыңыздар. Көзүбүз асманга чыгып, жерге түшүп, мынандай жолдор теп тегиз болуп калыптыр да. Бир машина өтөт деп дегенидей, азыр эки машина өтө турган жол болуп калыптыр. Ушунчалык адамдар курсан, ушунчалык курсанчылыкты эми сүрөттөп айтыш түгүлү болбойт. Мен өзүм жүрөгүм жарылып кеткидей эле болду. Мындан 4 жыл мурун өзүм бардым эле, таштарды кармап, этияттап, араң зорго өтөсүң да. Азыр ташты кармабай эле, күлүп жайнап өтүп кете турган жол болуп калыптыр. Болду. А жол бергин Садырга деген бир жаздым ана. Айтың. Алла берди үмүт кылган тилекти, ага чейин канча эздиң жүрөктү. Ата энең уулуңдан да айрыды, басып көр деп мен жиберген күйүттү. Сабыр кылдың, санааларды бүт жеңип, сак саламат алтын башка кут келип, элиң үчүн бүт тилеген тилегиң аткарылсын, калбай бири терилип. О жараткан, ак жол бергин Садырга, гүлдөр чыксын чөп чыкпаган адырга. Көз жаш төгүп, өлөк кулга зар болгон калбасынчы мындан ары кыргызда. Эл тилеген тилек сенин тилегиң, токтобосун элим деген жүрөгүң. Акыл эсти, күч кубатты жараткан өзү берсин, ширин болсун тилегиң. Омин, жараткан.